Кутмандуу күнүңүздөр менен менин сүйүктүү көрөрмандарым, менин катталуучуларым жана ошондой эле каналыма жаңыдан келген менин конокторум. Эгерде сиз биринчи жолу келип, бул видеону биринчи жолу көрүп аткан болсоңуз, анда сөзсүз түрдө каналга катталууну унутпаңыз. Бул каналдан Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн балдын негизиндеги табигый эко продукциялары жана ошондой эле эл аралык чоң бизнес мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө байма-бай маалымат уга аласыздар. Менин атым Максат, компаниянын менеджеримин, каналыма кош келиңиз. Бүгүн мен сиздерге продукция жөнүндө айтпаймын. Бүгүн биздин компаниянын түзүүчүсү Рексман мырзанын мындай бир сөзү бар экен: дүйнөдөгү эң кеңири жайылган оорулардын бири бул бош чөнтөк оорусу деп. Бүгүн мен сиздерге ушул бош чөнтөктүн алдын алуу боюнча сөз кыламын. Анткени көпчүлүк адамдарда мисалы продукцияларыңар аябай жакты деп бир жолу алып ичкенден кийин айтышат да: аябай жакты, дагы алып ичейин десем акчам жок болуп атат, күнүмдүк жашоо шарттан мен акча ашыра албай атам деген сыяктуу сөздөрдү аябагандай көп угабыз. Бүгүн ошон үчүн мен сиздерге бул жактан кантип киреше тапса болот, киреше табуу жолдору жөнүндө, эмне үчүн бизнес маанилүү, ушул боюнча бир аз сөз кылып өтөйүн деп чечтим. Эмне үчүн бул бизнес менен сиздер дагы алектенсеңиздер болот? Биринчиден, сиздердин жумушуңуздарга кошумча киреше. Биз эч кандай адамдарды бул жумушуңду ташта, сразу бул бизнести жасап кет деп айтпайбыз. Азыркы сиз кайсы жумуш менен алектенип атасыз, ошол жумушуңузга кошумча эле, ошол азыркы күндө сиз таап аткан айлыгыңызга кошумча эле киреше катары колдонсоңуз болот. Мисалы, сиздин пенсия алып атасыз дейли, 3000, 4000, мүмкүн 10 000 пенсия алып атасыз да, бирок 10 000 пенсия эми баягы военный жаатындагыларга эле чыкпаса, көпчүлүк биздин жөнөкөй жарандарыбызда 10 000 пенсия деген жок. Ошол сиздин таап аткан пенсияңызга ай сайын дагы 15-20 000ден кошумча киреше кирип турса, ал сиздерге өтө деле мындай ашыктык кылмак эмес. Ошондуктан бул бизнести биринчиден ошо кошумча киреше катары колдонсоңуздар болот. Экинчиден, финансылык басым, кысым бардыгыбызда бар. Азыркы күндө мисалы 4 жашар баладан баштап 80-90 жашка чейинкилердин бардыгында финансылык көйгөйлөрү бар да. Ушул финансылык көйгөйдөн акырындык менен чыксаңыз болот. Сразу эмес, акырындык менен чыксаңыз болот. Анан бул бизнестин дагы бир жакшы жери, өзүңүзгө өзүңүз начальниксиз. То есть өзүңүзгө өзүңүз шефсиз. Каалаган учуруңузда, каалаган жериңизде жумуш жасасаңыз болот. Бул бизнесте болгону сиз олуттуу мамиле кылсаңыз да. Мисалы 10 000, 5 000 зарплата үчүн күн сайын жуманын 5 күнү бою эртең менен будильник койготот. Канчалык сиздер ошол уйкудан тургуңуздар келбей, жылуу төшөктөн тургуңуздар келбей жатса дагы, баягы 5 000 сомдон кур жалак калбайм деп, өзүңүздөрдүн начальниктен коркуп, мени жумуштан бошотуп койбосун деп, будильникке аргасыздан ойгонуп туруп жумушуңуздарга жөнөйсүз. Бул жерде сиздер эч кандай бүгүн жумуш күн дебейсиздер, бүгүн дем алыш күн дебейсиздер, бүгүн саат 7-ге же саат 6-га же саат 5-ге будильник койбойсуздар. Каалаган учуруңуздарда өзүңүздөрдүн убактыңыздарга өзүңүздөр башчы болуп иштей аласыздар. Башка элдерге жардам берсеңиздер болот. Кантип? Киши баласы биринчи өзүнө жардам албай туруп, өзүндө жок болуп туруп бирөөгө жардам бере албайт. Эгерде сиздерде убактыңыздар жетишерлик болбосо, жумуш үй эле болуп жүрсөңүздөр, кантип балаңыздарга жардам бересиздер? Сиздердин өзүңүздөрдө жумуш убактыңыздар жок, ашыкча убактыңыздар жок. Кантип балага жардам бересиздер? Сиздердин өзүңүздөрдө акча тапканды билбесеңиздер, кантип балаңыздарга үйрөтөсүздөр? Сиздердин өзүңүздөрдө ден соолук болбосо, кантип жолдошуңуздарга же аялыңыздарга жардам бере аласыздар, если өзүңүздөрдө ден соолук болбосо? Бул бизнестин жакшы жери, биринчи кезекте өзүбүзгө өзүбүз жардам беребиз. Өзүбүздүн ден соолукту чыңаганды үйрөнөбүз, өзүбүздүн үстүбүздөн иштегенди үйрөнөбүз, өзүбүз өсөбүз да. Анча-мынча сөздөргө терикпей, күчтүү болгонго үйрөнөбүз, алдыга карай умтулганга үйрөнөбүз, өсөбүз, өнүгөбүз. Ошентип отуруп, биз өзүбүз өскөн убакыттан кийин акырындык менен башкаларды дагы өстүрүп баштайбыз. Анан жашоо стилиңиздерди өзгөртсөңүздөр болот. Мен мурдагы мугалим катары өзүмдүн коллегаларым бар болчу. 40 жыл иштеген коллегаларым бар болчу, 30 жыл иштеген коллегаларым бар болчу, 25 жыл иштеген коллегаларым бар болчу да, кесиптештерим бар болчу.
ошолор баягы эле зарплата, эч кандай деле путешествие же болбосо саякаттарга чыккан эмес, кредит менен жашап жүргөндөр дагы аябагандай көп болчу да. Бул бизнесте эгерде ошол мугалимдик же азыркы сиздин иштеп аткан мүмкүн сиз айдоочусуз, мүмкүн сиз тигүүчүсүз, мүмкүн сиз врачсыз да, ошол сыяктуу эле бул жумушту дагы олуттуу кабыл алып, катуу кабыл алынган чечим менен күнүнө жарым саат, может быть 2 саат да, мүмкүн 2 саат, мүмкүн 4 сааттан убакыт бөлүп, эгерде олуттуу мамиле кылып жасай турган болсоңуз, 3-4 жылдын аралыгында өзүңүздөрдүн жашоо стилди сонун өзгөртсөңүздөр болот. Жашоо стилин 2-3 жылдын аралыгында 180 градуска өзгөртүп алган менин азыркы учурда ушул бизнес менен алектенген кесиптештерим, наставниктерим бар. Сиздерге пример келтире аламын аларды. Анан бул эмне үчүн идеалдуу бизнес? Себеби көпчүлүк адамдар бир бизнес баштайын десем менде көп акчам жок дешет да. Мисалы, элементарный бир дүкөн ачышыңыздар үчүн дагы жок эле дегенде 300-400 миң болбосо миллион сомдогон акчалар керек болот. Бул бизнесте өтө аз чыгым менен баштай аласыз. То есть өзүңүзгө эле эмне керек болсо, мурдагы эле базардан алып жүргөн нерселериңизди күнүмдүк жашооңузга керек болгон идиш жуучу каражатыңыз, аптекадан алган витаминдериңиз да, мисалы, крем, маскаларыңыз, ошол эле сиз колдонгон нерселерди базардан же ар кандай дүкөндөрдөн эмес, ушул жалгыз гана Алоэ Верадан аласыз. Ошону менен сиз эл аралык деңгээлдеги чоң бизнес баштай аласыз. Продукция 300гө жакын продукциянын түрү бар. Уникалдуу. Эмне үчүн уникалдуу десеңиз, бир берген продукция сөзсүз түрдө ал адам кайра сизге колдонуучу болуп кайтат. Анткени продукциялардын сапаты ушунчалык бренд болуп жасалган. Банкрот болуу коркунучу жок. Эмне үчүн десеңиздер, сиздер өзүңүздөргө гана керек нерсени алдыңыздар. Андан сиздер эч кандай банкрот болбойсуздар. Мисалы, элементарный зубный паста алыш үчүн сиздер кредит албайсыздар. Ошол эле Colgate, Blendamate сыяктуу зубный паста алганыңыздардын ордуна андан бир канча сапаты мыкты, ден соолугуңуздарга экологиялык жактан таза, зыян келтирбеген Алоэнин жана ошондой эле балдын негизиндеги эң сонун мыкты зубный пастаны алуудан сиздер банкрот болбойсуздар. Болгону өзүңүздөргө керек нерсени алдыңыздар, магазиниңиздер өзгөрдү. Мурда сиздер Народный дүкөндөн, Фрунзе дүкөндөн, же Ош базардан, же Кара Суу базардан, же Дордойдон алып жүргөн продукцияны эми дүйнөнүн 168 мамлекетиндеги бренд эко продукция, бренд магазинден алып калдыңыз. Анда сиз банкрот болбойсуз. Анан бул бизнестеги дагы бир жакшы жери, кайсыдыр бир убакытка чейин өзүңүз иштейсиз, өзүңүз үйрөнөсүз, грамотно иштеген өзүңүз сыяктуу адамдарды тарбиялайсыз. Бул бизнес сизден көз карандысыз башка дагы жакта иштеп баштайт. Мисалы, сиз өзүңүз колдонуп баштадыңыз, анан бизнес кылып баштадыңыз. Сиздин бир таанышыңыз Москвада дейли. Ага дагы сиздин жасап аткан жумушка кызыгып баштады, ал дагы жашоосун өзгөрткүсү келди. Ал дагы бизнес кургусу келди. Ал Москвадан баштап кетти бизнести. Демек, сиздин бизнесиңиз, сиз эч кандай реализатор жалдабай, сиз эч кандай аренда төлөбөй, Москвада бир бизнесиңиз пайда болду. То есть бул бизнесте географиялык диапазондун чеги жок. Каалаган жериңизде, каалаган кеңдикте бул бизнести жүргүзө аласыз. Дагы бир жакшы жери, салттуу бизнестен айырмасы, салттуу бизнесте күн сайын барып дүкөнүңүздү өзүңүз ачасыз, контейнериңизди өзүңүз ачасыз. Өзүңүз ачпасаңыз бизнес жүрбөйт. Бул бизнесте сиз болгону колдондуңуз өзүңүз, колдонуучуларды үйрөттүңүз. Сиз барып ачпасаңыз дагы колдонуучулар барып, ушул Forever'дин офисинен барып өзүнө керектүү продукциясын алып атат. Сиздин бизнес демек сиздин көз карандысыз жүрүп атат. Канча доход кааласаңыз тапсаңыз болот, но эмне сразу? Сразу эле эмес. Акырындык менен өзүңүздү канчага бааласаңыз ошончолук таба аласыз. Мисалы, көз жумушта иштегендер бар, канчалык жакшы иштесе дагы 8 сааттан ашык кээ бир жумуштары бүтпөй калып 10 саатка чейин ошол жумуш ордунда отуруп иштесе дагы баары бир айдын аягында күнүмкүсүнө ошол 8 саатына ылайык зарплата бөлүнөт. Бул бизнестин жакшы жери, сиз канчалык көп иштесеңиз ошончолук көп таба аласыз. Кирешенин эч кандай чеги жок.
Мына ушундай сонун бизнес Forever компаниясынын бизнеси болуп саналат. Дагы бир жолу кайталаймын, 160тан ашуун өлкөдө бизнес куруу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Компания өтө прочный, уже тапталган жолу менен, системасы менен өтө күчтүү. Бир канча миллионерлерди, миллиардерди чыгарган даяр системалуу, дүйнөлүк рынокто 41 жылдан бери иштеп аткан компания. Бардыгыңыздар үчүн, эгер сиздерде каалоо болсо, келип өз жашооңуздарды өзгөртсөңүздөр болот. Эгерде жөп жөнөкөй 3 жыл алдын жөп жөнөкөй мугалим мен бүгүнкү күндө ушул бизнестен жакшы киришелерди таап аткан болсом, эгерде сиз дагы туура чечим кабыл ала турган болсоңуз, анда сөз жок, сиз дагы ошол ийгиликтерге жетесиз. Каалаган жагыңызга путешествияларга барсаңыз болот, саякаттарга барсаңыз болот. Булар боюнча дагы бир өзүнчө чоң тема болот. Андыктан эгерде видео жакса, бөлүшүүнү унутпаңыз. Мүмкүн бул бизнес сизге такыр кереги жоктур, бирок сиз бөлүшкөн бул видео аркылуу кимдир бирөө келип, өзүнүн чыныгы келечегин бул жактан түзө алаттыр. Ал нерсеге сиздин бөлүшүү себепкер болуп калаттыр. Андыктан сөзсүз түрдө видеону бөлүшүүнү, жактырууну басууну унутпаңыз и каналга катталууну дагы унутпаңыздар. Бизнес темасы кызыктырган болсо, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Саламатта болуңуздар.